Нургал Мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Соңку 5-6 жылдын ичинде сиздин ысымыңыз интернет булактарында мындай чуулгандуу окуялар менен байланышып жүрөт да. Анан бүгүн суроолорубузга эгер ачык айкын жооп берүүгө макул болсоңуз, анда маектешип өтсөк. Макулсузбу? Макул. Анда айтыңызчы, эң эле соңку коомчулукта резонансты жараткан жагдай боюнча сурагым келет. Жакында Манасчы Дөөлөт Сыдыков ошол Манас айылынын 5 гектар жерин тартып алууга ошол себепкер деп 3 адамдын ысымдарын атады. Алардын ичинде сиздин дагы ысымыңыз аталды. Бирок ошол 3 жигитте эч кандай реакция кылганы жок. Демек бул жерде бир кандайдыр бир ошол Манасчы Дөөлөт Сыдыковдун айтканда негиз бар дегенге болобу? Эми бул ак үйдүн салынышы мамлекеттик иш болчу. Манас айылы да мамлекеттик ишкана, ошон үчүн Ысык-Көл мейманканасынын кошунасы болуп калган үчүн бизге ушу дөөлөт менен чогуу кеңешип салалы деген ой бар болчу. Ошон үчүн дөөлөттү мен илгертен бери тааныйм. Ошон үчүн мен аны менен кезигип кеңешейин деген ой бар болчу. Бирок сөзүбүз жакшылыкка чыккан жок да. Себеби ал өзүм билем, өзүм салам, өзүм башкагам деди. Ошондон кийин унчуккан эмеспиз. Анан кийин Ысык-Көл мейманканасы бузулгандан кийин эле ызылдап башталды да. Бирок биз түшүнгөн жокпуз эмнеге ызылдап атканын. Себеби Манас айылынын проектиси чоң экен. Биз кийин билдик, автору менен таанышып, Манас айылы Чоңак айылынын эки тоосуна чейин чыккандай жол долбоор экен. Азыркы Манас айылы бул чет эле кире бериш эле экен да, босогос эле экен. Анан ошо Манас айылынын ичинде Хан Орда деп кыргызча айтылган эмеси бар экен, белгиси бар экен. Азыркыча Ак үй да. Ошон үчүн биз дөөлөт менен чогуу кеңешип, ошол жерде башкарма болуп шайландык. Ошон үчүн анын оюн билейин деп сүйлөшкөнмүн. Оюн билүү бул жеке өзүңүздүн демилге болдубу, же болбосо сизден мындай өкмөттөнбү, же башка бийлик өкүлдөрү ушул Дөөлөт мырза менен жолугушууңузду мындай өтүнүчтү беле, же мындай тапшырма болду беле? Жок, менден эч ким өтүнгөн жок. Бул Дөөлөттү мен 2010 жылдан кийинки жогорку кеңешке шайлоодо Дөөлөт биздин партия менен үчүнчү орунда барган да. Мен ошон үчүн аны менен эч талашым жок. Ошон үчүн да бир партиялаш катары эле кеңешейин деген ой бар болчу. Бирок сизде мындай ой жаралган жокпу? Бул ошол Манас айылын куруу, реконструкциялоо иши бул Дөөлөттүн чечими менен бүтпөй турган маселе деген ой келген жокпу? Эмне үчүн ага өзүнө бардыңыз деген ой жаралат да? Башкарма болгондон кийин анын оюн билейин дедим да, эмне кылып атат, эмне ою бар экенин. Себеби биринчи башкармадан сурайт да, сенин оюң кандай деп. Анан мен ошол оюн сайын десем, бир проектти көрсөттү. Бирок ал өтө эле татаал проект экен. Темирден жасалган 40 этаждуу кабаттуу болуп, чоң-чоң аттар менен жакшы эметилиптир. Бирок ал курулуш шартында салганга мүмкүн эмес да. Себеби өтө эле кымбат, жалаң темирден аны ширеп, аябай мындай иш кымбат болчу да. Мен ошону айтсам укпай койду. Кийин мен ошо фейсбукка ошол долбоор көрсөтүлө баштагандан кийин мен изилдеп көрсөм, бул КГУСТа окуу жайынын студентский курсовой жумуш экен. Ал баягы кыялданып эле чийген эме экен да, долбоор экен. Ал мисалы үчүн имараттын долбоору экспертизадан өтөт да. Ал экспертизадан өтмөк эмес. Мен анан ошону айттым Дөөлөткө. Дөөлөт муну өтпөйт, ооба кеңешели, же болбосо тиги ак үйдүн долбооруна дагы конкурс болмок, ошондо чогуу конкурска коелу деп айтсам укпай койду.
А негизи бул жерде дагы бир тактоочу маселе да, сиздер ошондо мындай Манас айылынын курулушун куруу ниетиңиздер менен долбоорду алып барып атасыздарбы, же болбосо сиздер ошо Манас айылынын жерин жаңы ак үй куруу маселесине мындай алыш үчүнбү? Бул жерде маалымат булактарында ушундай берилди да, Манас айылынын 5 гектар жери бул ак үйдүн жаңы ак үйдүн курулушуна кетмек депчи. Дөлөттүн баягы билбегендик кылып койду окшойт да, себеби бул деген тиги илгери Аскага Кайыштын убагында эле апал жумагыл ошол проект Манас айылын чийдиртти да, долбоорун. Бул 160 гектарга чийилген жер экен да. Анан бул чечим кийин өзгөрүп кетишине мындай сиздин таасири болдубу? Муну азыр эле ойлоп тапкан эч ким жок. Башынан эле ошо өкмөттү, ак үйдү шаарынан чыгарабыз деген ниет бар экен да. Чет өлкөлөрдө деле ошо административдик корпуста тыштатат да. Эми азыр мисалы үчүн бийликте көп айтып атат Таджикстан Дошомбо боюнча. Аякта да ак үй шаардын тышында турат да. Себеби конок келет, ызы чуу болот, машинелерди жабыш керек, көчөлөрдү. Ошон үчүн өзүнчө баягы элдин кыжыгына тийбей бөлүнүп турган жакшы деп сунуш түшкөн экен. Азыркы долбоорго сиздердин тиешеңиздер барбы, жокпу? Эми өткөндө силер билгендей ызылдап баштаганда биз катышпай эле коелу деп чечкенбиз да. Кимдер ызылдап? Коомчулукпу? Коомчулук ызылдай баштады. Дөөлөттүн ызылдашы менен да. Айтыңызчы, негизи бул биздин түшүнүгүбүздө сиздин ысымыңызды баягындай илим жана бизнес боюнча эл аралык университет негиздөөчүсү катары айтышат экен. Анан бул курулуш тармагына, анын ичинде долбоорлого канчалык тиешеңиз бар, же адистиңиз куруучубу? Ушул суроолор да көп берилип жатат да. Көбүнчө эле иште жаңы имарат куруу, мисалы үчүн окуу жайда эле, мисалы үчүн ушул окуу жайда биз көп өзгөртүү киргизип атабыз, куруп атабыз. Биздин чыгыбыз ошо акча таап, ошо курулушка каржыланган мүмкүнчүлүктөрүбүз бар да. Ошондой эле силер билгендей эле 2010 жылга чейин биз ички иштер министрлигине көп жардам берип ошо имараттарды куруп бергенбиз. Аны азыркы бийлик билет. Ошондой биз курулуш компанияңыз жок бирок, э? Өзүмдүкү жок. Сиздин оюңузча сиз инвесторлорду тартып келип, анан курмак белесиңер? Ошондой болмок. Бизде уюштурган мүмкүнчүлүктөрүбүз бар да. Тааныштарыбыз бар, мисалы үчүн мен чет өлкөдө да иштедим да. Москвада, Дубайда бизнес кылдык. Ошон үчүн бизге ошондой сунуш түшкөн да. Биз карап көргүлөчү депчи, канчалык ишке ашыкса болот деп. Ошондо эле эч тендер боло элек болчу, долбоор даяр боло элек болчу, эрте эле ызы чуу болуп кетти да. Мен түшүнгөн жокмун эмнеден ызы чуу болтканын. Ошондо жанагы долбоорлоо ишине бул сиздер Манас айылы менен жаңы ак үйдүн курулушуна, долбоорлоого сиздер катышуу ниетиңиздер бар экен да, э? Болгон экен да? Болгон. Кийин жанагындай коомчулукта мындай резонанс пайда болгондо, демек баш тарттыңыздарбы, же бийлик сиздерди ал ишке жолоткону жокпу? Азырынча эми түшүнүк боюнча биз баш тартып турабыз. Бирок биз ойлоп атабыз, эгерде бизге дагы сунушталса, биз дагы ойлонуп көргөнгө даярбыз да. Бирок ошол эле учурда бийлик расмий билдирбедиби, ТС Групп компаниясы ушул президенттик администрациянын жаңы имаратынын курулуш ишин баштайт депчи? Демек тандалып алындыбы бул компания, жокпу? Мен так маалыматым жок ал жөнүндө. Бирок ТС Группанын анчалык капиталы жоктон салып бүтүргөн. Бул Кыргызстандык компанияга маалыматыңыз барбы? Кыргызстандын компаниясы. Демек баягы Суколь мейманканасы түрттүрүлгөндөн кийин иштин башталбай атышы, демек келип эле ошол компаниянын каржысына байланыштуу болуп аткан экен да, э? Каржысына байланыштуу, анан экинчи эми окшойт айтканда скандальный иш болуп, азыр мисалы үчүн көп эле кишилер баш тартат да, катышкысы келбейт. Эмне бул ак үйдүн курулушу ошондой ызы чуулуу иш болуп атабы? Ошо Манас айылы деп дөөлөттүн ызы салганы, анан берки 16 гектар жер жөнүндө сөз болду. Ал тиги асмандын башы деп бейиштин төрү дегенге чейин апарышты го, бирок анча эмес да. Ал жерде
Bu şu 25 yılın planlaştırılığında al yerde 80 hektar yer var. Al yer bulğanda bu Manas aylığında o yer olbosu jana Sıkol men maqnası. Magistraldan öydü şu Bilinski köçesi menen iki tarafından 80 hektar bölünüp o şerge hükümettagi Ak Uydagı bağı köçmek eken de. İ Manas aylığında çok salınmak eken. Bu kaysı yıllarda? 2003-2001 yılında ben ukkanım hiç, ben taktığım yok. Bağdık ile ilgilik için oynaklardan sırasa bu ağır ayıttı o, şunday bol oğun, planlaştırılgan. Karşı masalelerin üstüne gelgende en iyi neyle toktop kılgan da, böyle prezidentte toktop kılgan işte. Azır eme, 16 hektar yer boyunca da masale yer alıp atpaya, bu boyunca emne aytalasız? Biz an tak görüp hesaptap gördük. 16 hektarda bu tegide bolgan jerde bayağı bıçaktalgan jer, bunda tolup bunda 4 çarçı jer emes da. Jerge mundai tıngılıktuu bir dolbur salganga kıyın da. Бирок ошентсе эле жердин шартыбы же мындай жайгашы жайгаш чийилишкенде мындай 4 чарчы болушу мүмкүн да жерчи. Же болбосо анан мындай бөлүнүп чийилмеп калган да. Анан ал жерге мындай жакшы пландаштырганга кыйын экен. Архитекторлордон биз сураштырдык. Ошенткени менен 20-25 этаж кабат үй салса 300 000 квадрат үй болот экен. 300 000 квадрат. 300 000 квадрат. 300 000 квадраттан азыркы азыркы шартта инфляция болуп атат, темирлер кымбаттап атат, баардык эле курулуш материалдары кымбаттап аткандан ашып кетсе, ошо менин оюмча квадратына бир 100 доллар 10 000 сом түшүшү мүмкүн да. Эми 300 000дан 30 миллион түшүшү мүмкүн. А бирок ошол эле учурда аналитиктер ошо 16 гектар жердин баасы аябагандай кымбат деп белгилеп атышпайбы? Муну мындай эмненин негизинде инвесторлорго берип жатышат деген дагы маселе бүгүнкү күнгө чейин айтылып жатат да. Сиз кандай ойлойсуз? Бул ушул жерде ак үйдү куруу мындай идеалдуу беле, же болбосо жана сиз айткандай көп кабаттуу үйдүн курулушу керек беле, же жөн эле мындай шаардыктар эс ала турган парк түшүшү зарыл беле? Ошол 16 гектардын астында парк салындычы, кенен эле парк салынды, бүттү уже салынып турат да. Ашыкча жерге парк салыштын кажети жок. Азыр элге үй керек болду. Себеби социалдык билим берүү, медицина тармагында куралдык күчтөрдө үйсүз ишкемелер, мугалимдер, врачтар, жокерлер көп. Мен билишим барганда. Ошон үчүн ал жерге үй салган жакшы болмок да менин оюмча. Эми бирок аны инвесторлор алгандан кийин өздөрү чечим кабыл алышат да, туурабы? Жок, биз мындай сунуш кылабыз. Биз салып беребиз үйлөрдү дагы, өкмөткө көрсөтпөйбүз. Өкмөт анан бизге ошону элге берип, элден акчасын бизге чогултуп бермек. Бул анда эмне социалдык турак жай болот беле? Ошондой болот болчу. 300 000'de satış kıyın da. Sebebi bu çok ayı ve çok gülüm. Bişkek için çok... Hazır investorların planı yönünde malumatınız var mı? Alcır'a emne kuruluşu mümkün eken? Investorlar Alcır'da emne kuruluşu mümkün? Bu tıngılıklı da investor gelmeyi tazı. Sebebi... Acada komünikasyon yok. Adam... İmaz elden bayağı oylup kaldı da. Şimdi bayağı... кымбат жер деп кымбаттатса болот, но анда батырлардын баасы кымбат болот да. Аны мисалы үчүн 500 миллион, 1 миллиард деп деле баалап койсо болот. Анда батырдын баасы 2000, 3000 доллар квадрат чарчысы ошондой болуп калышы мүмкүн да. Ал элге жүк болот да. Андан көрө аны туура баалап эле элге аягы батыр арзан түшүш керек да. Мамлекеттин ою ошондой болчу, мен ошого макул болгом. Айтыңызчы, анда азыр мына ошол Ысык Көл мейманканасынын бузулушуна сиз жеке өзүңүз кандай карадыңыз эле? Буну кайрадан эле реконструкцияласа болот беле? Мен сиз айткандай башында каршылык көрсөткөм, бузбай эле койбойбузбу деп. Бирок мага айтты, биз эчтеке деп эле кол, сен өзүң барып көрүп келчи деди да. Мен ошондо Манас айылын көрдүм да. Мен барып Ысык Көл мейманканасында көрдүм, Манас айылында көрдүм.
Эм советтер союзу вагында билесиз плановый болуп эле бул бир жылдан көчүрүлүп келген долбоор экен. Бөлмөлөр аябай кичинекей, дубал эмес потолок жапыз, ушундай эконом вариантмен салынды да. Азыркы мейманканалар билесиңер потолоктор бийик, анан өзүнчө коммуникация жанакы кондиционер андай болгондо дагы жапыздамак. Ошон үчүн мүмкүн эмес экен да. Ошон үчүн айттым. Анан 15 жыл баягы бузулуп, талкаланып, тоналып калыпты да. Аны кайта реконструкция кылбай эле жаңы сала койгон жакшы. Демек сиз өзүңүз көргөндөн кийин мындай кайрадан муну бузуп эле жаңы түшүш керек дегенге ынанган экенсиз да. Анан кандай ойлойсуз, эми бул жерде ак үйдүн курулушу эмне үчүн кечеңдеп атат деген ойдосуз? Бул биринчиден элге түшүндүрүп жетпейт атты, элге түшүндүрүп түшүндүрүү иштери аз болуп атат. Инвесторлорго дагы так шарт койду. Эми аны эл курбайт да. Инвесторлор курат эле, өкмөт эмнеге калбай атат? Эми азыр чымындын буту сынса дагы эл ызылдап атпайбы? Биздин чымын болчу дегендей болуп атат да. Эми ак үй деген эми бул мамлекеттик иш, элдин иш деп ошондой ой түзүп коюшпады азыр. Инвестор барбы жокпу азыр бул жерде? Инвестор толтура мен билишимче ага деген так келишим болуш керек да. Себеби эртең ал өз акчасын чыгаргандай болуш керек. Эми кирешеси мүмкүн аз болушу мүмкүн, бирок так келишим түзүш керек да. Андай азыр келишим түзгөнгө мүмкүнчүлүк жок болот да. Нургал мырза, айтыңызчы, сизди жаңы бийлик келгени президенттин тегерегинен көбүрөөк көрчү болдук. Анан кийин ушул жаңы баягы ак үйдүн имараты, Манас айылынын реконструкциялоо иши башталганда дагы сиздин ысымыңыз ушул бийликтин тегерегинде көбүрөөк атала баштады деп жазып чыгышты. Президент менен эмне жакын мамилеңиз барбы? Мен Садык Нургожоевич менен санаганда эки эле жолу кезиктим. Ушунча болуп. Биринчи жолу ошол жанагы мурунку биздин ички иштер министрлигинде кылган иштерибиз боюнча айтып берейин деп киргем. Ошондо ошол сунушту айтты да. Сен салганды билесиң, уюштурганды билесиң, карап көрчү деп айткан. Биз ошондо эле баягы мейманканы көрүп, Манас айылын көрүп, өзүнүн оюбузду айта ал деп турганбыз. Ага болбой эле анан жанагы ызы чыгып кетти, анан биз катышкан жокпуз. Экинчи жолу кезишкенде былтыр жаңы жылдын алдында Токмокто жетимдер интернаты бар. Биз билим берүү министерствосу менен келишимибиз бар бул окуу жай менен. Ошол интернатты шефствого алып өзүнүн карамыбызга эметип жардам берели деген ниетибиз менен келишим кол койгонбуз. Себеби 30 жылдан бери ошол интернаттан бир да жогорку билимдүү бала чыкпаптыр да, окууга тапшырылбаптыр. Ар кандай себептер менен. Же каражаты жок, же билими жок, же ОРТсы начар болуп ошондой биз маалымат берди директору. Биз анан барып өзүбүз көзү менен көрүп анан жардам бере баштаганбыз. Анан жаңы жыл келатканда биз администрацияга президентке кат жазып сунуш киргиздик. Урматтуу Садык Нургожоевич, ушундай ушундай белек кылып аттык эле, сиз да барып ушу жетимдердин башын сылап өз билип тартып койбойсузбу? Анан моундай үй салып берели дедик эле, ошого капсулага барып ырымдап салып берсеңиз жакшы болот эле десек, Садык Нургожоевич макул болуп жаңы жылдын алдында жетимдерди куттуктап, элге берип, анан капсула ошо биз салчу имараттын капсуласын салып берди. Бул 2,5 000 квадраттык имарат, үй да, 18 квартиралык. Ар бир квартира 125 квадраттан. Биздин оюбуз боюнча, биздин сунушубуз боюнча ошо бир квартирада 10 бир турган болуп, 10 жетим бир тургандай болуп жашап, үй бүлө болуп жашасын деп ошо үй бүлөлүк баалуктар билсин,
Uşağı, tavşağı, anan giyin, okusun bütkönden giyin. Ben bir tuğanım bak degen de eyle olsun de, o şunda oy menelim etkimiz de. Ministerstoga da jaktı, o şunda oku, internatında kollektivi jaktırdı. Koldan gelip tuğanda salpa geldi degen. Мен сурайын дегеним, ошол эле маалымат булактарында, былтыркы жылдын декабрь айында болуш керек, ошо чүйдөгү жанагы мугалимдер үчүн 15 турак жайдын курулушуна капсула салышты, бирок ал жерде айрым жергиликтүүлөр иш башталбай, ошол боюнча эле токтоп калды, каралбай калды деп анан мындай сизге нааразычылыктарын билдиришиптир да. Бул ошол турак жайбы, эмне болду, эмнеге битпей жатат? Мугалимдерге деген маалымат туура эмес, бул деген бир гана жетимдерге. Мисалынчы, бул кадимки эле квартира, батир да. 15 батир, 18. 18 батир экен. Бул көп кабаттуу болуп салынмак да, 3 кабат болуп, 3 подъезд болуп, ар бир подъездде 6дан квартира. Ар бир площадкада 2дан квартира чоң-чоң кенен келен болсо 11 турган жашаганга мүмкүнчүлүк толбоо чийилген. Bu yerde menin aklıma alanıp turabı, emnen bolsat bilbem, kışında Sadırnoğa jeş barıp kapsula saldı. Kuruluştu, em bilesizde jazında baştaydı, kışında hiç kim kurbaydı. Biz jazdı kütüp atkanız. Бирок жай болбоду. Биз уже 2 этаж салып койдук. А, 2 кат кубат салынды. Салынды. Бирок бул маалымат кайсы? Апрелдин аягында чыгып кетти, кийин дагы. Февральда чыкты го да. Февральда чыкты. Азыр 2 кабаты бүттү. Бүттү. Жакшы экен да. Качан бүтүрүп пайдаланууга берген жатасыздар? Биз шашып, моо жаңы окуу жылына чейин бүтүрүп берел деген ниетибиз бар болчу. Ал казыркы кризис менен биз жылдын аягына чейин деп убада берип атабыз. Кайта декабрга чейин деп бүтүрүп берел деп атабыз. Себеби ал жерде биз мындай жөн эле салып бербей, мебели менен бүт отделкасы менен бүтүп берди атабыз. Кайталаг акча издебесин деп толук бүтүп берди. Дагы бир маселе ушул курулушка байланыштуу 3 кишинин ысымы өзгөчө аталганда, анын бири Дамирбек Асылбек уулунун, анан Турсунбеков мырзанын ысымдары аталды эле. Алар менен сиздин да жеке катыштыгыңыз же ишмердүүлүк алакаңыз барбы? Дамирди мен тааныбайм. Ал бизден кийин эме кирди окшойт курулушка, абайдын курулушуна. Турсунбеков Маратты бул ошол дирекцияга түзүлгөн ошо ак үй курулуш боюнча ошонун жетекчиси болчу. Биз ал киши менен кеңешип, ал өзү ойлогон. Демек ошондо ал киши менен сиздер чогуу курсак деген ниет болгон экен да? Чогуу куруш мүмкүн эмес, ал көзөмөлдөмөк. Алын куйгандай шарты жок да. Ал киши конкурс, долбоого конкурсту ошол киши директор аныктамак да, кандай долбоо болот, анан общий эмесин каржылоосун көлөмү канча, ошол киши директор саналмак да. Бирок жоюлуп кетпедиби эми ал да? Эми жоюлду, ошо себеби мындай кандай десем, жанагы кызылдагандан кийин көңүл калып, менчи даже президент деле көңүлү калды окшойт да. Ар кандай инвесторлор тынч иштегенди жакшы көрөт да. Анан эл ызылдап турса эмне кылат? Себеби билесиз, дүйнөдө 200дөн ашык мамлекет бар. Каалаган тынч мамлекетке иш кыла берсе болот. Мисалы үчүн Россияда деле гүрсүлдөгөн менен аякта деле проблемасы көп. Аякка деле имарат, квартира салса болот. Аякта бак көп, темир өзлөрдүкү бар. То есть Россияда шарт көп да, жеңил салганга. Биз аяка деле салбай берсек болот. Эми бул жерден көңүл керек да, кайсака мындай совсем эле жайдак болсок анда барып жабышат элек биз. Эми биз жайдак эмеспиз да, өзүнүн оокатыбыз бар, окуу жайда өнүгүп турушубуз керек. Биз ошо Садырнова Кожоевичтин баягы саясатын колдойлу деп ошо жардам берели дегенбиз. Эл каршы болсо биз эмне кылабыз, эчтеке кыла албайбыз. Сиз жана дөөлөт боюнча айтып өтпөдүңүзбү? Ооба, мен да карадым, 2010 жылы
siz баягы Каганат партиясын түптөгөндө, ал жигит жаңылбасам 3-чү барыптыр, э? Сиз 2-чи, 1-чи дабыр манасчы талантталы Бакчиев мырза барган экен, 5-тик, алгачкы 5-тикте. Анан кийин эме болбой эле ал кезде көз карашыңыздар кандайдыр бир жактан туура чыкса керек чогулганыңыздарга караганда. Эми ал киши чет өлкөдө жүрөт, кайсы өлкөдө экендигин деле билбейбиз. Кийин бир байланышып аракет кылып көрдүңүзбү? Же ошол боюнча эле үзүлдүбү байланышыңыздар? Эми азыр мен оюм өзгөргөн жок. Манасты, Манасты эле тутам. Манасты Manasçılardın kasiyetine da işenem. Şu ayam bana Manasçalı ok, aytat deyenge işenem ben. Bak, ben Dölöttü Manas'a tengevim de. Hem al, beş Manasçı uz bol soruş, beş önüm bürüyor da. Ya bana al, kaçıp etken geç çıkan da şart çok bolçu. Sebebi biz an, üyün takta olalı diye niye çok bolçu? Yoksa, anı... Korkutkan çok bilinizdir. Korkutkan da şart çok değil, neyse korktağız. Аны жөн эле унчукпай эле жумуштан алып коет болчу. Эгерде мисалы жолто болсочу алчы. Ал жолто болбой эле сөзгө келбей атат да. Мисалы президентке чыгырдым десе айтып коет президент. Чыксам келбей атат дейт. Эми кандай ойлоо болуш керек, чтоб президент чыкса келбегендей. Нургазы мырза дагы бир маселе, мисалы ички иштер министрлигинин курулушун, жанагы реконструкциялоо ишин сиздер жасадыңыздар. Бирок кийинчерээк мындай ал жерде дагы бир чоң ызычуу мындай пикир келишпестик болду. Ким тараптан кетти бул? Бул 2010 жылы келген бийликтен болуп калды да. Себеби алар мурунку бийликти жамандап, анын өзүн жакшы көрсөтүш керек болчу. Талдабай эле жамандай башташты да. Бирок 2010 жылы биз ошо жаңы имаратты салып бергенде жалпы убактылуу өкмөт келип лентасын кесип, тоюна катышып кеткен да. Бирок эмнегедир эле бир жылдан кийин иш козгобой эле эмете башташты, куугунтукка ала баштады. Сиздер? Бизде. Эмне себеп болду бул жерде? Биз кагызын бербей коеюн деген ниет болдуш керек. Алар толук кутулган эмес беле сиздерге чыгымды? Кутула элек да. Азыр эле кутула элек. А бул боюнча эмне иш жүрүп атат азыр? İş козголгон ошо 12 жылы, 12 жылы иш козголгон ошо койдон турат. Эч бир кылмыштык составы таппай айласы кетип турат да. Мен ойлойм, азыркы бийлик ишти кыскартып, акыйкатка келет болуш керек да. Себеби эски кагызды бербей туруп, жаңы кагыз чыгара албайт да, мисалы үчүн бизди азыр ак үйдө ошо сунуштаганда деле биз айтканбыз. Акылбек Сөнбөкчүкө дагы салам барыш. Ушундай аласабызбы, эсиңизде да болсун деп айтканбыз, анан чечебиз деп айткан да. Озек айтылган. Биз андан кийин ызылдашкандан баштап биз дагы унчукпай элебиз да. Токтом боюнча, өкмөттүн токтому боюнча биз жаңы имарат салып бермекпиз, бизге эски имаратын бермек да. Тиги жанакы Казаков көчөсүндө уголовныйдын имараты бар, эски 32 жылкы. Биз ага ошондо эле окуу жай ачалы деген ниетибиз бар болчу. Ошол жерге бузуп жаңы имарат кылып ошо шаардын борборуна окуу жай ачалы дегенбиз. Эми андан бери 12 жыл болду, ал дагы эскирди. Эч бир эмеге талапка жооп бербейт ал имарат. МВД эмнени ойлоп атат мен билбейм. Министрлер уже 8 министр алмаштандан бери эч ким мындай так түшүнгүсү келбейт да. Айтыңызчы, сизди баягы ошондой эле мына окуу жай боюнча бизнес жана илим эл аралык окуу жай түптөгөнүңүзгө жаңылбасам бир 6-7 жыл болуп калды окшойт, э? 8 жыл. 8 жыл болуп кетти. Бирок 2018 жылы сизди ошол эле интернет булактарда баягы алдамчылыкка шектүү деп дагы маалымат таркады. Дегеним бир 50-дөй болгон чет өлкөлүк студенттердин акчасын алып, анан аларды кайрадан окуусун уланта албай калышты деп үстүнөн арыз жазышыптыр. Сиз болсо чет өлкөгө качып кетип бара жатканда сизди күч структуралары кармап келгендиги боюнча маалыматтар жүрөт. Эмне болду ошол чуулганды иште? Чын менен эле сиз фигурант болдуңузбу?
Бул жерде окуучайда катышуучулар көп да билесиз. Муалимдер бар, ошо окуучулар бар. Ано чет өлкөлүк центрге келгенде ортомчулар көп болот. Бияка өткөзөбүз, антебиз, митебиз деген көп мындай иштер ошо жакын болгус келет да, бизнес кылгыс келет. Ал кезде алар медициналык факультетке келишчү да, э? Лечебный факультет деп коет. Мен башында 14-жылы медицинасы жок эле экономикалык факультет, бир эле факультет менен ачкам. Анан 2016-жылы бир индус бала келип мага эбай катуу эме сурады да, ошо медицинский факультет ачалы, сенде шартың жакшы экен деп, анан мен ачпайм дедим. Ачпайм десем, анан ага жактан телефон чалуулар башталды. Оогалы, жардам берип койчу, жаман болбойт, карап көрчү деп мындай уже аябай эле кыскандай эле чала башташты да. Мен мейли болор болуптур деп ачалы деп мыйзамда лицензиялык талаптар бар медицина факультет ачканга. Биз ошонун баарын даярдап анан билим берүү министрлигине арыз жазганбыз, ушунча бизге лицензия бергиле деп. Биздин окуу жайдын мүмкүнчүлүгү 2,5 000 студентти окутканга мүмкүнчүлүк бар. Биз ошондой кылып талап арыз жазганбыз. Бирок эмнегедир коррупциянын эсебиби же башка окуу жайлардын каршылык көрсөткөнүнөнбү бизге 2,5 000 эмес 120 эле студентке уруксат берилди. Шылдыңдагандай эле болуп калды. Себеби биз 170 мугалимди жумушка алганбыз, чтоб 2,5 000 студенттер келе электе эле мугалимдерди алып койгонбуз. Талап ошондой да. Мамлекеттин талабы ошондой, кыйшык талап бар да. Анан 120 студентти дагы тиги ортомчу бала чогултулбай койду биринчи жылы. 80 бала келди. Мен 170 мугалимдин маянасын төлөй баштадым өзүмдүн чөнтөгүмдөн. Анан кийин бир жыл өтпөй Индияда акча алмашты деп дагы төлөбөй коюшту экинчи курсунда. Анан экинчи курста бүтөйүн деп жаңы жыл болтканда студенттер сабакка да келбей коюшту. Анан мен көлдө болчумун, анан ректор мен жооп беришим керек, сабакка келбесе, акчасын төлөбөсө деп туруп анан эмеден буйрук чыгарып эмеден келишимди бузупчу студенттер менен. А сиз чыгарып баштадыңыз? Мен эмес, ректор бар да. Бул жерде менден башка ректор бар, проректорлор. Сиз негиздөөчүсүз гана. Мен негиздөөчүмүн, мен андай чечим кабыл албайм. Мага андай чечим мындай пайдасыз да, себеби мага балдар окуп, төлөп, ошо окуу жай өнүп турган мага кызыктуу да. Аларды кетириш мага эч кандай пайда. Бизнес дейм бул да. Эми сат бизнес болбосо да, өзүн баягы мугалимдерге кеткен, салыкка кеткен чыгымдарды жабылып туруш керек да. Себеби окуу жайдын талабы ушундай, эгер киреше барбы жокпу иши жок да. Бая негиздөөчү төлөйт да. Ошон үчүн баары эле менин оозумга карап турушат, ошон үчүн мен өзүм жөтөгүмөн 2 жыл каржыладым. Анан жарым жыл сабак отчисление болгондон кийин жарым жыл дагы унчукпай жүрө беришет студенттер. Анан жайында анан арыз жазышат. Ушундай мени айтып, менин атым атап, акчаны алып алып, анан отчисление деп салды деп арыз жазат. Иш козгойт. Анан тергөөчү карап кылмыш жок экенин табат да. Анан ишти жабайын десе прокуратурадан кайта жаппа деп указание келет. Анан кайта мени чыгарат. Мен барсам анан айттым, азыр мени камабасаң ызылдай баштайт булар. Аябай чоң ызы чыгат, лучше мени камай тур дедим да. Тергөөчүгө өзүм сунуш киргиздим. Анан ал мени бир айга камады да. Андан кийин эмне кылабыз деген адвокаттарым ар бир студентти, ошо 45 студент арызга кол койгон студенттердин ар бирин чыгып
Kotorum açım benden söyleşe başladı da. Себеби агызды мындай ашканда орусча жаздык бир бетке. Анан артына ошо чет өлкөлүк орусча түшүнбөгөн балдарга кол койдуган да. Анан ал студенттер айтып атат, биз мунун маанисин түшүнбөй эле кол койгонбуз. Дейт, биз деген чынында окуу жагы акча төлөгөн эмеспиз. Биз ортомчуга бергенбиз акчаны, ал бияка төлөбөй коюпту деп ачыгын айтып. Анан ошондо акыйкат келип, анан иш кыскарылды да. Адамда кайсы сапатты баалайсыз? Чынчыл, анан акыйкатты так түшүнгөн кишилер. Мындай жоопкерчиликтүү адамсызбы сизде? Кандай мүнөздөмө беришет жакындарыңыз? Ошол сапат менде өзгөчө кошуп болуш керек да. Менин оюмча ошо элдин боюнча. Себеби мен аягына чыкпайынча мындай койбойм да. Жумуштун аягына чыгарасыз. Ошон үчүн мисалы үчүн сиз мыңыз көрүп турган окуу жайды жөн эле арендага барып коюп эле тынч жашасам деле болот болчу да. Жок деп биз ошо билим берүүнү, агартууну жаңы шарт менен берели деп баары менен эле кыгылышып келатабыз да. Мугалим менен дагы, министерствосу менен дагы ой түзөлү деп атабыз да. Баары эле бул билим берүүгө эле такай берет экен да. А тарбия жөнүндө унтулган да. Талап да жок тарбия жөнүндө, баалуулуктар жөнүндө эч бир окуу жайга талап жок. Ошон үчүн биз азыр ушунун үстүндө иштеп атабыз да.